Азыр бияк бүтсө биз келе эле жакшы да батырып баштаганга, туурабы? Биз деле силер бөлүп атабыз, бүт барыңарга кредит алып алыптыңар, өзүңөрдүн балдарыңарды багып атасыңар, аны жок деген жокмун. Чолпонду да бизге жолуктуруңуз моунча элгечи. Хорошо. Чолпон өзү дагы келип мындай элдин алдында бир сөзүн айтып неме кылып койсун? Бир алдыбызга чыкпайбыз. Мына элдин алдында эми эл деген эл экен да, директорду күтөт экенбиз, ошонун сөзүн угулубуз келет экен. Биз үчүн эмне деген? Бир жолу элдин алдына чыксын дагы мына жерде өзүнө бир элдин ал акпалын сурап койсун. Биз сүйлөштүк коллектив менен. Анан кийин бир жыйынтыкка жеттик. Азыр могу экспертиза бүтсө бул жөн эмес экен да, экспертиза эң жок дегенде бир 3-4 күн жүргүзөт экен алар. Жыйынтыкташ керек да, кайсы причина менен болду. Инициативный группаны бияктан азыр түздүк, сүйлөштүрүп анан кийин ошону эметебиз дальнейшем. Бүгүн эмеге барабыз, жогорку кеңешке барабыз деп атабыз, эме инициативный группа менен жазып алат. Мен ушул Сейтек базарында жумуш кылам. Ушул базарда бери дегенде эле бир 7-8 жылдан бери иштейм. Элдин эң биринчи талабы биздин базарыбызды тез аранын ичинде ордуна, калыбына келтирип берсин суранабыз биз. Ушул администрациядан. Экспертиза бизге эмне деген жыйынтык берет, биз азыр бизге караңгы болуп атат. Мүмкүн жараксыз деп таба турган болсо, анда биздин элдин акыбалы эмне болот? Элдин ушунча товары күйүп кетти, канча миллион деген товарлары өрттөнүп кетти. Элдин баардыгы бар тапкан акчасын ошол товарга салат. Товары, ал товар деген нерсе бул элдин акчасы. Акчасы күлгө айланып асманга сапырылып жатат. Элдин акчасын кичине бир компенсация кылып жардам берсин. Бул базарда 8 жылдан бери эмгектенем. Мен колумда 18-20 адам иштеген убагында. Подвалым полностью күйүп бүттү. Мен 103 000 доллар салып туруп ушул жерди жасап чыккан болчумун, евро кылып туруп. Элдердин мээнети ошол жерге акча төлөгөн, товарларды алган, кредит алган, процент алган бардыгы кредитте отурат. А бул жерди тез аранын ичинде восстановить этилбесе, эл вообще күйөт. Кредит төлөй албайт. А банк эч нерсеге карабайт. Банк баарын залогун алып койгон, баарын сатып ийет. А бул жакын арада бүтө турганга менин көзүм жетпейт. Элди ойлогон эч ким жок, мисалы үчүн ойлогон болсо хозяини келбейк ушул жерге. Эл ар бир метр квадратын 50 000 100 000 сатып алган адамдар бар. Бирок кызыл китеби жок эч кимдин колунда. Жөн бир кагаз менен алган. А болбосо ошол элдин акчасын кайтарып берсин. И товардын акчасын кайтарып берсин, элдер башка жерге барып жумушун кылсын. Бул жерде азыр карапайым эл кыйналып турат мына жерде. А хозяиндери чалкалап эле жүрөт.